Салам, мен 111 балдар үчүн ишеним телефонуна чалууларга жооп берем. Сен дагы өзүңдү тынчсыздандырган көйгөйүң менен ушул телефонго чалып, биз менен аны талкуулай аласың. 111 балдар үчүн ишеним телефонунун ишинин принциптери: биринчи кезекте сен каалаган телефондон өлкөнүн каалаган жеринен чала аласың, бул чалууларың акысыз болот. Экинчиден, сен каалаган күнү, каалаган мезгилде чала аласың, биз чалууларды күнү түнү кабыл алабыз. Эң негизгиси, сен бизге айтып бергендериңдин баары биздин ортобузда калат. Алло. Сен ал тургай өз атыңды айтпасаң дагы болот, биз купуялуулукка кепилдик беребиз. Эсиңде болсун, сен жалгыз эмессиң, биз жаныңдабыз, биз сени угабыз, биз жардам беребиз.